Кадамжай районуна караштуу Алыш айылынын тургуну ишкер Үсөнегенбердиев мөмө жемиштерди кургатып сатуу менен алектенет. Кайра иштетүүнү колго алганына 2 жылдын жүзү болуп, кургатылган азыктарын жарым-жартылай сатканга жетишкен. Негизинен аймакта өстүрүлгөн өрүк, алма жана кара өрүктү кургатып Орусияга экспорттойт. Быйылкы жылы кара өрүктү 100 тонна кургаткан жана жакынкы күндөрү ата мекендик фирма менен келишим түзүп сатууга даярдап жаткан кези. Быйыл эми кайнолудан ошо сулай эсептегенде где-то 100 тоннадай кургаттык да сулай. Эми баягы бизде мыналар төгүлүп эле жатат да, иштелбей атат. Же буну албайт немеге, компотко же башкага албайт. Бул езилгенден кийин уже кетпей калат да. Ошону алып кургатып, алмаларды эле толтура жерге түшүп атат. Жерге түшкөн алмаларды кайра кургатып, ошо качественный кылып. Ишкер быйылкы жылда алма менен өрүктү 30-40 тоннадай көлөмдө кургатууну көздөп турат. Ишкерликти өнүктүрүүнү жана аймактагы мөмө жемишти кайра иштетип, таза экологиялык азыкты экспорттоп, айыл жашоочуларына кошумча жумуш орундарында түзүп берүүдө. Үсөнегенбердиев айыл чарбасын каржылоо ООН программасы аркылуу айыл банктан ири суммадагы алган насыясын ишкерликти өнүктүрүүгө жумшап жатат. Тагыраагы насыяны мөмө жемиш сатып алууга жана жумушчулардын санын көбөйтүүгө керек дейт. Ананда иштин кызуу мезгили башталганда кошумча жабдыктарды сатып алууга да каражат бөлөт. Банктан алган каражаттарды основной ушу сатып алганга да, булар мындай сулай эсептегенде 150 тонна болуп кеткенде уже көп неме акча каражат талап кылат экен да. Бул рабочийлер, işçiler дагы bir 25 адамда иштеп калат. Сменмен да бул бир жанганда токтобош керек. Бир смен 3 смен болот да. 8 сааттан алмашканда 6-7 болот. Жакшы болот. Азыр эми бардыгы эле моякта бизде иштетем деген кишилер көп, бирок ошо акчага келип калат да, айланып дегенде ошого келет да. Арзандатылган насыя алынса, ушундай ишкерлер өнүгөт да. Кызыл Кыя шаарындагы айыл банк ачык акционердик коому 10 майга чейин 43 миллион 500 миң сом насыяны 45 кардарга ажыратып каржылап берген. Ал эми 10 май күнү дагы кошумча каражат келип түштү. Бөлүнгөн 15 миллион сомдун ичинен 5 миллион сом мал чарбачылыкка, 10 миллион сому кайра иштетүүгө берилет. Бул тууралуу айыл банк ачык акционердик коомунун Кызыл Кыя филиалынын жетекчиси Абдикамал Насиров билдирди. Общий банкка 480 миллион акча бөлүнүп, ошонун ичине бизге дагы 15 миллион кошумча берилди. Кечээ күнү клиенттердин баарына телефон чалып, ошо кезектей тургандарды чакырттык. Кимис ошол документтерди алып келе турамызбы, тууру келе турамызбы, ошол каржылайбыз. Ошол 15 миллион ичинен 5 миллион мал чарбачылыкка, 10 миллиону кайра иштетүүгө. Анан кластер боюнча да бөлүнгөн акча Кызыл Кыя филиалына 9 миллион бөлүндү. Кластердин кыскача маалымат берип кетсек, 500 миң сомго чейин берилет. 6%-тен 3 жылга чейин берилет мал чарбачылыкка. Буюрса ушул май ичи ушул бөлүнгөн акчаларды толук дыйкандарга, фермерлерге жеткиргенге аракет кылабыз. Азыр кезекте дагы 207 клиент жазылган. Азыр ошол 100 клиентке чейинкисин калгандарын баарын 50-60 клиент телефон чалып, кезекте тургандар чакырылды. Белгилей кетсек, дыйкан фермерлерге жана ишкерлерге өсүмдүк өстүрүүгө, мал чарбасын өнүктүрүп кайра иштетүү боюнча айыл чарбасын каржылоо 10 долбоору менен 6% насыялар Кызыл Кыядагы филиалы аркылуу ийгиликтүү каржыланып жатат. Алтынай Шабидинова, Мирбек Каимов, Алтын бешик жаңылыктары.